Бүгүн 7-декабрда Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев жаңыдан курулуп жаткан Ош шаарындагы Валентина Терешкова атындагы мектеп-интернатына барды. Ал курулуш иштеринин жүрүшү менен таанышып, көрүп чыкты. Генерал-полковник мектеп-интернатында чогуу окуган классташтарын жана мугалимин чакырып, мектептин аймагына бак-дарактарды тигишти. Атайсыңар, жакшысыңарбы, десоңуз жакшыбы? Жакшы жүрөсүңөр, кандай экен? О, эжеке кандайсыз? Жакшыбы? Tanıp olacak. Polkovnik emirlerinde mayarlıkta Мектепти ачканда сонун кылып, таржесинде кылып ачабыз. Salamlar. Десоңуз жакшыбы? Эң башкысы. Десоңуз болсо эле болот. Калган иштерди бүтүрөбүз. Өзүңүз көрүп атасыз, мына бул мектепти башкадан салып чыгайлы деген үмүтүбүз бар эле, ошол үмүтүбүз кичине ишке ашып атат. Ашып атат мына. Ошол эле мезгилде ушу мектебибиздин тегерегиндеги жок дегенде бак шактарыбыз калып кетсин деп өткөндө айттым эле, ошо мына биздин баягы кичинекей маалыбыздагы бак шактарыбыз Кудайга шүгүр калышынча калыптыр. Бирок ошого дагы кошумча бүгүн бир өзүбүздүн колубуз менен бакшактарды тегип кетейли. Кийин биздин балдарыбыз, неберелерибиз, кийинки муундар ошого пайдалансын деген максатта бүгүн чогулуп отурабыз. Анан кийин ошого кыска гана убакытта балдарды чогулта калып, ушуну жасап кетейли. Анан деп атайы учуп келдим азыр. Балдар суранды менен жакшы, көпчүлүгү Бишкектен, алыс жактан келишип, мына Гүлмира болсо Россиядан анан эми ачышын болсо Кудай кааласа ушул 2025 сентябрга ачайлы деген оюм бар. Ошого чейин бүтүп калабызга дейбиз мунун баардыгын. Анан ошондо бүтсөк, бүт ушул биздин эле ошол классташтарда эмес, бүт бизге чейинки, бизден кийинки ушул интернатты бүткөн муундагылардын баарын чогултуп, ага эжекелерибиз чогултуп баардыгын. Анан мүмкүнчүлүк болсо ошол мектебибиздин аты коюлган Валентина Терешкова эжекебизди алып келсек деген оюм бар. Анан деп ачайлы оюм бар. Ал карып калыптыр. Аны чогулушка такси менен алып келебиз, такси менен жеткизип коебуз дейт. Мен ошон үчүн жолуга албай келдим. Эми биз жерге алып келсе ошол жолуга чыгып Чыгып келе албайт го. Эми көрөбүз эми Кудай ден соолугу жакшы болуп келип калса жакшы болот. Сиз устроительсиз, эми мына силер дагы балдар, кыздар айткыла, мунуларды жакшылап кыркып, тазалап, сонун кылып кармап калгыла. Тигини дагы кыркып, тазалап, ар жак бир жагын эме сонун кылып астына эмелерин кылып, ошо эртең куурап калбасын. Макулбу? Булар эми үчөөлү да өзү теришкөө келгенде эгип кеткен. Гагарин кичинекей мына жерде арчабыз ушунчалык. Ана мына Гагарин кызы келген экен. Терешкова келген экен. Акыбетте дагы эки бар. Ашырда да эки бар. Мына ушуну. Аны мына бул эме, мына бул ряд. Бул бар эле. Буну дагы жакшылап карап, мына ряддагы бар эле. Мына булар чоң Чынар теректен бирөө калыптыр, Татып койдум барын. Тура калыптыр. Чынар теректен бирөө калыптыр. Чынар терек көп эле бу жерде. Могул жерде чоң чынар теректер бар эле, баягы арчитега түшүп кетип аткан. Алар жок. Ал жакта экөө калды чынар. Мына жактарында дагы мына колунда эмесине запасной вход менен аларды спортзал. Спортзал. Алып кел теректен. Кармач. Бирич түзөп карап кой, Жасакамчы. Куюп тур да сен суу. Жаңы ашылганда ушу дарактарды эккенбиз. Дарак канча тамырлары жайылган болсо ушу Мугалимдерге. Сөп. Канча эмеге? Соттук жер экен. Жаш кадрларгачы. Все, муну мындай кылабыз. Муну биз гиктин эсебинен курабыз. Так, гиктин эсебинен. Мен гиктин эмелерин жүрөтөм, келет бир жөн карап, өздөрү проектисин карашып, бир сыйра карап туруп берет. Канча квартира?
25 болот. 71 muhallim ekende Все. Мына могул жерде канча сотук жер? 13 сотук жерге жакшы. Мындан да сонун кылып беребиз. Макулбу? Мына мен бүгүн эле барып команданы берем. Келет ушул жер. Бирок ипотекага курдум. Мугалимдерге ипотека куруп беребиз. Мугалимдер ипотекадан алат, аны өздөрү акча төлөйбүз. Все, болду. Валентина Терешкова атындагы мектеп-интернаты үчүн 700 орундуу окуу корпусу, 500 орундуу жатакана курулуп жатат. Учурда эки объектинин курулуш иштери 70%га аткарылган. Камчыбек Ташиев бул окуу мекемесинин курулушун келерки жылга аякта пайдаланууга берүү тапшырмасын койгон. Камчыбек Ташиев ушул мектеп-интернатында билим алган. Бүгүн чогулган классташтары жана мугалими аны менен өткөргөн окуучулук күндөрү тууралуу буларды айтышты. Сен менде генерал болгон уктуңбу? Элдин баатыры болгон уктуңбу? Жакшылап окугуну, аны үчүн жакшы окуш керек. Окуйсуң жакшы? Окуу кандай? Жакшы, отлично. Канчага окуп атасың? 5ке. 5кеби? Спортсменсиңби? Күч барбы? Футбол. Көрсөт күчүңдү. О, ничего. Жакшы окуган, ал жош болгон, эми достору көп болгон, дайым сабак учурунда ойлонуп отурат эле да бул. Ошентип окуп бүтүрдү. Анан булар эми окуун бүтүрүп, последний звонок болгондон кийин узатабыз да. Узатканда министр болсоңар да барып кабинетиңерди көрөмүн деп айтканмын да, айтканымды аткарып жүрөмүн. Барып кирип кабинетин көрдүм. Менен да бактылуу эжеке каякта бар экен. Элдин камын көрүп, эл үчүн жанын канын аябай мына кызмат кылып аткан Камчыбек Кыдыршаевич бул биздин классташыбыз, бир тууган балалык. Ошол биздин классыбыздан чыккан аябай сыймыктанабыз. Айрым сабактарда Камчыбек менен бирге отурганбыз. Камчыбектин ушул балалык кезинен эле бул чыныгы патриот инсан боло турганы байкалган. Анткени өтө сабакты жакшы окуган. Дайыма bunun кеп маданияты өтө бийик болгон, эч качан жаман сөздү сүйлөгөн эмес. Биз менен аябай мамилеси жакшы болгон. Тарых сабагында айрыкча экөөбүз отурчубуз. Анан жарышып окуйт элек. Биз үчүн китептеги берилген текст эмес, бизге ошо Анар эжекебиз сабак берет эле, бизге ушул дүйнө жүзүндөгү болуп жаткан жаңылыктар кызыктуу болчу. Биз анда Ленинский зачет тапшырат элек ар ай сайын. Ошо өзүнүн балалык өткөн жерин унутпай, ошол жерге келип салам берип, ошол жер үчүн кам көрүп, ошол мамлекет үчүн кам көрүп иштеп атат. Бирок ошонун чекесинде өзүнүн баягы билим алган жерине таазим кылып, ошол жерди өркүндөтүп аткан үчүн дагы терең ыраазычылык. Бул биздин сыймыгыбыз. Тырышчаак, аябай жакшы окуган, өзгөчө химиядан, спорт жагынан дагы аябай тырышчаак болуп, биздин көп иш-чара Баяма, Эркебаев Баяман болуп, баарыбыз чогуу спортко катышып, волейбол, борьба боюнча Баямандын Эркебаевдин эми өмүрү кыска экен, ал өтүп кетти. Андан кийин ошол өзүнүн эле сабагы менен жакшы көргөн сабагы боюнча Томскийде ошол химия боюнча студент болуп окуп бүттү да. Валентина Терешкова атындагы мектеп-интернатына курулуп жаткан окуу корпусунда өзүнчө спорт, волейбол аянтчалары, актовый зал жана башка керектүү жайлары каралган. Ал эми 500 орундуу жатакана 4 кабаттан туруп жатып окуганга бүт шарттар түзүлөт. Белгилей кетсек, жаңы имарат куруу тапшырмасы президент Садыр Жапаров тарабынан берилген. Буга чейин УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жаңы салына турган мектептин аянты долбоору менен таанышып, имараттын курулушун тездетүү тапшырмасын берген болчу. Урматтуу балдар, урматтуу эжеке агайлар, бул мектеп мен үчүн, жеке мен үчүн өтө ыйык мектептердин бири. Себеби мен ушул мектепте тарбия алып, ушул жерден мектепти бүтүп, аттестатыбызды алып, чоң окуу жайга ушул жерде аттанып кеткенбиз. Биздин убагыбызда бул жерде силерге окшоп эле биз дагы ошол общежитияда жатат элек, чогуу жатат элек, жатак мектеп болгон, интернат. Билим алуу бул эң негизги маселе. Адам өмүрүндө билим алып, билимдүү болсо, илимдүү болсо, тарбиялуу болсо, ошондо гана чоң ийгиликтерге жетишет. Биздин президентибиздин койгон тапшырмасынын негизинде ушул Терешкова мектеп
интернатын, жатак интернатты чоң мектеп куруу боюнча тапшырманы алганбыз. Ошол боюнча келип отурамын мен. Буюрса сиздерге бул жерге биз чоң мектеп салып беребиз. Бул жерге чоң общежитиялар салып беребиз. Бул жерде мамлекет тарабынан толук силерге бардык шарттарды түзүп беребиз. Бул мамлекеттин эң негизги милдеттеринин бири. Мындан ары мектебибиз 11 жылдык толук мектеп болот. Жана бул жерге толук мамлекет тарабынан жакшы шарттар түзүлөт деген ойдобуз. Ошон үчүн атайын келип отурам. Турмуштук оор кырдаалга калган үй бүлөлөрдүн балдары келип билим алат, жат окушат. Алардын арасынан толук аялуу, жарым аялуу, ата-энеси ажырашкан жалгыз бой энелер, жана ата-энелеринин эркиндигинен ажырагандар, ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелген ата-энелердин балдары келип билим алышат. Биз ушул 2024-25 окуу жылунун курулуш жүрүп жаткандыгына байланыштуу ошондо номер 29 Калинин атындагы мектепте ошол мектептин корпусунун жарымына кирип ошол жерде ишмердүүлүгүбүздү улантып жатабыз. Ал жерде албетте шарт жок, себеби ал жер жатаканага ылайыкташпаган. Биздин балдар шаардын ар бурчунан келген үчүн жолдор узак. Анан ал жерде деле жатаканага ылайык кылып ошол шаардык мэриясы, шаардык билим берүү башкармалыгы шарттарды түзүп берип, биз азыр ошол жерде окуп жатабыз. Өзүбүздүн мектепке кайтып келүүнү ушул чыдамсыздык менен күтүп жатабыз. 25 проект боюнча 2025 жылы бүтсө, кийинки окуу жылга келип калабыз деген ниетибиз бар. Парк кылып коюш керек. Балдар чыгып, паркты аралап, парк ичине отуруп скамейкалар кылыш керек. Мына ылдый жагына да скамейкалар кылыш керек. Наркы коткойчу көрдүңүзбү? Бар жагы. Макулбу? Ошо наркы котко дагы мындай баягы чынар теректерден, арчалардан эгип сону кылдым. Аны ошол жака дагы скамейка коюп койгон. Көп скамейка. Ишин оор өтө эле. Бир жака жылсаң дагы ошо дайым бата кылып туруп, Кудай Алла Тааладан суранып турам. Рахмат. Анан кийин ошо ишим жүрүшкөн болсун, ошо балдардын алдында дайыма ошо баш болуп Ачылышына келели, Бул Ош шаарындагы социалдык жактан аз камсыз болгон балдарды тарбиялаган жалгыз мектеп-интернат. Билим берүү мекемеси 1964 жылдан тартып ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Ага советтик туңгуч космонавт айым Валентина Терешкованын ысымы ыйгарылган. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Ош.